Саламатсыңарбы, балдар! Маанайыңар кандай? Бүгүн силер менен биз бешинчи класста кыргыз тили сабагын өтөбүз. Анда сабактын темасын айта кетейин. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы — жак таандык мүчөлөр жана алардын түрлөрү. Бүгүн ушул теманын алкагында маалымат аласыңар. Анда силерге, балдар, жагымдуу маанай тартуулоо максатында төмөнкү сүйлөмдөрдү айткым келип турат. Менин окуучуларым эң мыкты, келечекте билимдүү жаштардан болот деп ишенем. Сабактын максаты: биринчи, таандык мүчөлөр, алардын түрлөрүн билесиңер; экинчи, ой жүгүртүүлөрүңөр өсөт; үчүнчү, эне тилин сүйүп кадырлоого калыптанасыңар. Анда силерге жаңы теманы түшүндүрүп берейин. Затты үч жактын бирине таандык кылып көрсөткөн мүчөлөр таандык мүчөлөр деп аталат. Кыргыз тилинде таандык мүчөлөр мааниси жагынан эки түргө бөлүнөт: жак таандык мүчөлөр жана жалпы таандык мүчөлөр. Мисалы, биринчи жакта дос ым мүчөсү уланса, досум болуп өзгөрөт; экинчи жакта дос ың — досуң; үчүнчү жак дос ы — досу болуп өзгөрөт. Үндүү тыбыш менен бүткөн сөзгө таандык мүчө уланганда, мүчөнүн башындагы үндүү тыбыш сакталат: ат ым, атың, аты. Ал эми, балдар, үндүү тыбыш менен бүткөн сөзгө биринчи, экинчи жактын мүчөлөрү уланганда, мүчөнүн башындагы үндүү тыбыш түшүп калат. Мисалы, тоо ым — тоом, тоо ың — тооң. Ошондой эле, балдар, үндүү тыбыш менен бүткөн сөзгө үчүнчү жактын таандык мүчөсү уланганда, ал сы мүчөсүнө өтөт. Мисалы, бала ы деген мүчөнү уласак, баласы деген формада өзгөрөт. Ал эми жалпы таандык мүчө жөн гана таандык катыштын бар экендигин туюндурат. Ал ныкы деген мүчө. Мисалы, устаныкы — мектептики. Келгиле, эми бүгүн алган маалыматыбыз боюнча сабакты бышыктап алалы. Анда төмөнкү суроолорго жооп бергиле. Кыргыз тилинде канча таандык мүчө бар экен? Туура, үчөө: ым, ың, ы. Таандык мүчөлөр канчага бөлүнөт экен? Туура, экиге: жак таандык мүчө жана жалпы таандык мүчө. Эми төмөнкү тапшырмаларды аткарабыз. Китеп, үй, тоо, гүл деген сөздөрдү таандык мүчөлөр менен өзгөрткүлө жана дептериңерге жазгыла. Ошондой эле ырды окуп, белгиленген сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыраткыла жана дептериңерге көчүрүп жазгыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат, жакшы калгыла.